Канткенде биздин дубабыз кабыл болот деген маани. Анткени көбүбүз биз жакшы иштерди кылабыз. Жакшы иштерди кылган менен кээде дубабыз кабыл болбой калат. Кудай Таалам пайгамбарлардын акыркысын түшүрдү. Эми жаңы пайгамбар келбейт. Кудай Таалам Куран китеп түшүрдү, андан башка китеп келбейт. Куран биздин маңдайыбызда. А бирок сурай турган пайгамбарыбыз жаныбызда эмес, анын сүннөтү бар. Бирок сүннөттөн таппай калган багыт сурай турган болсок, кеңеш сурай турган болсок, кантип сурайбыз десек, анда Кудай Таалам бизге шарият кылып истихара деген намаз берди. Ошол намаз аркылуу сурайбыз. Эгерде биздин тилегибиз туура болсо, түшүбүз аркылуу өзүбүздүн багытыбызды, өзүбүздүн жолубузду билип турабыз. Ошондой эле Кудай Таала бизге ырайым кылып, биз дуба кылсак, Кудай Таалам дубабызды кабыл кыла турган кылды. Бирок ошол кайсыл учурда кимдердин дубасы кабыл болот дегенди үйрөнүп билүү бизге гана калды.